Made in KG бренді менен таанымал Кыргызстанның кийим кечелери ЕАЭП аймагында сапат боюнча алдын корунда. Экспортка багытталган тармак 15 жылдан бери сырткы рынокта туруктуу кардар күтүп, көп жумуш орундары түзүлдү. Пандемиянын таасиринен тармактын иши кыйла солгундады. Ошол эле учурда тикмечи жана башка адистердин жетишсиздигинен көп компаниялар кыйналып турушат. Мы по возможности стараемся решать эту проблему. Жакшы эле иштеп жатканбыз, бирок акыркы кезде тигүүчүлөр туруктуу иштебей жатышат. Кыйнап жумуш жасата албайсың, бир жума келет, кайра кетип калат. Мындан улам бизде да жумуш жакшы жүрбөй жатат. Көп буйрутмалардан баш тартууга туура келүүдө. Анткени аларды алганыбыз менен өз убагында бүтпөй калат. Кыргызстанда тигүү тармагы өндүргөн продукциялардын сатылышы 50% төмөндөдү. Канчалаган чийки зат өлкөгө кирбей турат. Буга байланыштуу өндүрүштөгү жумуштун көлөмү болгону 45% түзүүдө. Патенттин түшкөн суммасы 48 200 000 сом болгон. 2020-жылы пандемияга караштуу 32 000 000 түшүп калды. Бул жерден баягы кескин түшүп калды. 2020-да пандемия деп быйыл карасак март айында салык төлөмү ушул эле швейный производстводон 4 000 000 түштү. Расмий маалыматтарга алайык, жеңил өнөр жай тармагында учурда 40 000 киши иштейт. Ал эми такталбаган эсептөөлөр боюнча тигүүчүлөрдүн саны 300 000 ашат. Ошондуктан тигүүчүлөрдү кызыктыруучу, көйгөйлөрүн чечүүдө үмүт берүүчү чечкиндүү кадамдар аркылуу жагдайдан чыгуу сунушталууда. Биринчиден, эң негизгиси ишкерлерге ишканасын жүргүзүш үчүн каражат керек. Бул кредит маселеси. Сырттан келип аткан кестемелерди НДС-тен бошотуу. Бир жылда көлөмүбүз чыгарып аткан продукциянын көлөмүнүн суммасы 8 000 000 сомдон ашпаш керек да. 8 000 000 сомдон ашып кетсе, анда НДС төлөш керек, патент системанын иштегенге мүмкүнчүлүк жок болуп калат. Ошол 8 000 000 сомду 80 000 000 сомго көтөрүп бергиле. Анткени ачык айкын иштешсин, ошого мүмкүнчүлүк болсун. Тармактагы көйгөйлөрдү чечүү максатында бир катар иш-чаралар каралган. Алардын ичинде канткенде тигүүчүлөрдү иш ордунда кармап калуу, алардын потенциалын көтөрүү, экспорттун мүмкүнчүлүктөрү сыяктуу маселелер бар. Проблема бар. Бул жана тигүүчүлөрдүн жоопкерчилиги мындай серьезный мамиле кылбагандыгына, анда эми буларды биз ишкерлер менен чогулуп кандай законодательный эмелерге өзгөртүү киргизиш керек, кандай шарт түзүш керек, ошол боюнча чогуу иштеп чыгышыбыз керек да. Бул проблемаларды биз жакшы билебиз. Аны менен баягы ассоциация Лекпро менен министрликтер менен көп жолу муну талкуулаганбыз. Мындай азыр эми ошол үстүнө иштеп жатабыз. Тигүүчүлөр үчүн толук шарт түзүлгөн 100 кишилик заманбап тигүү цехинде ушул тапта 20га жетпеген гана жумушчу иштеп жатат. Ал эми келген буйрутмалар менен даярдалган кездемелер минтип толуп турат. Адистер эгер өкмөттүк деңгээлде көңүл бурулбаса, өнөр жайдын флагманы болгон тигүү тармагында экспорттун көлөмү дагы төмөндөп кетет деп кабатырланууда. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.